Мен Бекбоев Манас Бекбоевич, ушу Келечек кооперативинен үй алдым. Бүгүн алдым, үй колубузга тийди. Башында негизи ушу интернет тармагында, ошол жактан окугам. Анан келип, башындагы суммасын төлөп, первоначальный взнос бар экен, анысы 25% үйдүн проценти экен. Ал эми өздөрүнүн дагы акылары болот экен ошо Келечек кооперативинин, ал вступительный взнос деп коет экен, аны 4%ин төлөп. Ошондо биз негизи 25 000 долларга жазылганбыз ошол убакта. Анан ал 25 000 доллар 2 120 000 сом болду. Ошонун 25%ин төлөп, андан калганын 6 айдан кийин ушул компания, кооператив Келечеги бизге жардам катары 75%ин төлөп беришти. Алганыбызга ыраазыбыз. Первоначальный взнос 25 000 доллардыкы 530 000 сом болот экен. Анан анын үстүнө 4% вступительный взнос, ал деген 85 000 сом болуп калды. Очередь негизи башында айткан гарантия менен 6 ай, 5 ай болот деп. Негизи биз 6 ай, 6 айга жетип жетпей, 6 айда чалышты бизге. Ооба, өзүбүз, үй өзүмө оформление болду, баардыгы өзүнүн эмеси менен, жол жобосу менен баардыгын өзүбүзгө алдык. Өзүңүздүн намыңызга өттү? Өзүбүздүн наамыма өтүп, өзүм көрдүм өз көзүм менен. Мындан ары көрөрмандарга каалайт элем, ошо Келечек кооперативине ишенип, максаттарыңыздар болсо, үй алам дей турган болсоңуздар, келип, ишенип, келип үй алсаңыздар болот.